Кыргызстанда сутка ичинде коронавирус 568 адамдан табылып, 2 адам каза болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдирди. Маалыматка ылайык, коронавирусту Бишкекте 159, Ош шаарында 29, Чүй облусунда 56, Ош облусунда 17, Талас облусунда 16, Нарын облусунда 4, Ысык Көл облусунда 38, Жалал Абад облусунда 120, Баткен облусунда 129 адам жуктуруп алган. Ал эми акыркы бир күндө 380 адам сакайып чыкты. Аталган илдеттен жалпы 48223 адам айыкса, 56738 киши ооруга кабылган. Коронавирустан 1136 жаран көз жумган. Бир күндө 2 өлүм катталып, Бишкек шаарында 2 адам каза тапкан. Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунда 49 жаштагы эркек киши короосунда асынып алган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдирди. Билдирүүдө айтылгандай, Базар Коргон айылынын Кахаров көчөсүндө жайгашкан номер 15-чи турак үйдүн короосундагы жаңгак бакка 49 жаштагы эркек киши асынып өз өмүрүн кыйгандыгы тууралуу маалымат 102 кызматына түшкөн. Жерине барган куткаруучулар маркумдун сөөгүн алып түшүп, милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Кыргыз Республикасынын аймагында абал туруктуу жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери тарабынан толук көзөмөлдөнүп жатат. Ички иштер министринин басма сөз кызматы билдиргендей, өлкөдө түзүлгөн кырдаалга байланыштуу ички иштер органдарынын кызматкерлери башка укук коргоо органдары менен бирге кылмыштарды аныктоо, бөгөт коюу жана бетин ачуу боюнча иштерди жүргүзүп жатышат. Республика боюнча 2020 жылдын 26 октябрына карата кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине 214 кылмыш, 126 жорук каттоо алынган. Учурда кылмыштарды жана жоруктарды тыкыр иликтөө үчүн тиешелүү ыкчам тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекованын 26 октябрдагы жыйынында билдиргени боюнча Бишкек шаарынын мэрин шайлоо дайындалбайт. Анткени Борбор калаанын макамына байланыштуу шаардык кеңештин жана шаар башчысынын кызмат мөөнөтү жарым жыл калганда түрдүү себептер менен токтотулса шайлоо дайындалбайт. БШКнын төрайымы бул түшүндүрмөнү Бишкектин мэрин дайындоо маселесинин айланасында суроолор көп болуп жаткан үчүн берип коюуну туура көргөнүн айтты. Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу болуп Балбак Төлөбаев дайындалды. Бүгүн 27 октябрда Төлөбаевди мэриянын жамаатына өкмөттүн аппараттын башчысы Бактыбек Аманбаев тааныштырып, дайындоо тууралуу буйрукка премьер-министр Садыр Жапаров кол койду. 48 жаштагы Төлөбаев 2018 жылы Бишкек мэриясынын аппарат башчысы болуп дайындалып, бул кызматта быйылкы жылдын июлуна чейин иштеген. 27 июлдан тартып ал өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп иштеп жаткан. Буга чейинки мэр Азиз Сурахматов парламенттик шайлоого катышаарын айтып, 20 октябрда кызматын биринчи вице-мэрлике жаңы дайындалган Нариман Тулеевке тапшырганын жарыялаган. Кийин Тулеев иштен кетүү тууралуу арызын жазганы кабарланган. 26 октябрда мэрия шаар башчысынын милдетин Тулеев аткарып жаткан анын расмий маалымдаган болчу. Коопсуздук кеңешинин катчысы Кеңешбек Дүйшөбаев кызматтан кетип, анын ордуна Рыскелди Мусаев дайындалды. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Жарлыктарга президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров кол койду. Эске салсак, экс-президент Сооронбай Жээнбеков Дүйшөбаевди аталган кызматка 15 октябрда дайындаган. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев номер 1 тергөө абагына которулуп, бирок ал жактагы шарт начар болгондуктан ачкачылык жарыялады. Маалыматты адвокаты Сергей Слесарев тастыктады. Атамбаев буга чейин УКМКнын тергөө абагында болчу. Биз Алмазбек Шаршеновичке медициналык кызмат көрсөтүү үчүн аны номер 47 абагына которууну өтүнгөнбүз. Бирок эмнегедир аны номер 1 тергөө абагына которуп салышты. Анысы аз келгенсеп, мурда өлүм жазасына өкүм чыккандар кармалчу жер төлөгө киргизип коюптур. Ал жерде канализация иштебейт. Ары жакта бир нерсени оңдоп жатышабы камеранын эшиги ачык турат. Бүгүн гана жылуулук берилди. Мындай шарттан улам Алмаз Шаршенович бүгүн ачкачылык жарыялады, деди Слесарев. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаков менен экс-мэр Албек Ибраимовко мамлекеттер аралык издөө жарыяланды. Бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынан билдирди. 4 октябрда өткөн парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон эл митингке чыгып, 6 октябрга караган түнү Ак Үйдө алышкан. Кийин абактагы бир нече саясатчыны чыгарып кетишкен. Алардын арасында Сапар Исаков менен Албек Ибраимов да бар эле. Сапар Исаков буга чейин журналисттерге эркиндикке жете эле күнгө чыкканын билдирген.
Жаза аткаруу мамлекеттик кызматтын билдиришинче соттун чечимине жана тергөөчүнүн токтомуна таянып берилген мөөнөттө абакка кайтып келбеген үчүн Сапар Исаков менен Албек Ибраимовго мамлекеттер аралык издөө жарыяланган. Борбордук шайлоо комиссиясы мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо өткөрүүгө кете турган чыгымдардын сметасын бекитти. Ага ылайык, жаңы мамлекет башчыны шайлоого 549 миллион 161 миң 100 сом сарталары белгилүү болду. Белле кетсе, Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда өтчү президенттик шайлоо 10 январга дайындалган. Ал эми парламенттик шайлоого деп республикалык бюджеттен алгач 732 миллион сом каралган. Кийинчерээк БШК чыгымдарды оптималдаштырып 446,9 миллион сом менен өткөрсө болорун эсептеп чыккан. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин башкы катчысы Багдат Амреев менен жолугушту. Садыр Жапаров Багдат Амреевке өлкөдөгү учурдагы саясий кырдаал жөнүндө маалымат берип, ошол эле учурда Кыргызстан элинин биримдиги жана акылмандыгынын негизинде курч саясий кризис ыкчам жана тынч чечилгендигин белгиледи. Тараптар кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулап, түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешине мүчө мамлекеттердин ортосундагы кызматташтыкты чыңдоонун маанилүүлүгүн белгилешти. Түрк тилдүү мамлекет Мамлекеттер ар дайым жакын өнөктөш болуп келген. Бизди жалпы тарыхый тамырлар элдерибиздин тилдеринин, маданияттарынын жана салттарынын окшоштугу байланыштырып турат деп баса белгиледи Садыр Жапаров. Премьер-министр президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров өзүнө эки кеңешчи дайындады. Анын буйругуна ылайык Талант Рыспаев менен Элнура Сулайманова президенттин коомдук башталыштагы кеңешчиси болду. Ачык маалыматтарга караганда Талант Рыспаев Класс-Дубаль университетинин приват доценти жана техника илимдеринин доктору. Ал 1990 жылдары 21 кылымдын кадрлары программасы менен Германияга барып келген. 2013 жылы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин Кыргыз-Герман факультетинин деканы болгону айтылат. Нура Сулайманова Inspire Central Asia коомдук фондун жетектейт. Тажикстан менен Өзбекстан Ташкент менен Душанбе шаарларынын ортосундагы аба каттамдарын жандандыруу боюнча макулдашты. Бул тууралуу Өзбекстан транспорт министрлиги билдирет. Мекеменин маалыматына караганда алгачкы каттам 28 октябрда Ташкент Душанбе Ташкент багыты боюнча аткарылат. Бирок айрым басылмалар өз булактарына таянып, шаарлардын ортосуна учактар 2 ноябрдан тартып уча баштай турганын жазып чыгышты. Бул жолдо жадыбалга ылайык каттамдар Ташкенттен Душанбеге ар шаршемби күндөрү, Душанбеден Ташкентке бейшемби күндөрү аткарылып турат. Чоң жардырууга даярдыктын баары бүттү. Сиздин тапшырмаңызды орду менен, убагы менен бүтүрүүгө аракет кылдык. Улуу урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Курманбек Салиевич, сизден жардырууга уруксат сурайбыз. 1995 жылдардан баштап таасири бар кызматтарды аркалап келаткан Акылбек мырза акылы ай чапчыгандардын сап башында болууда. Бирок акыйкаттык менен күрөшкөн жок. Тескерисинче көп учурда акыйкаттыкты көп тебелеп тепседи. Эл уулу болуу аракети башкача сүртүмдөр менен коштолду. Эл уулу болбой эле кайсы бийлик келсе ошол бийликтин кошоматчы уулу бойдон калды. Эми Садыр Жапаровдун аброюна шек келтирбей жайына койсун дешүүдө. Мен Акылбек инеме кайрылып айтар элем, айнанайын. Канча жумуштарды анын ичинде абдан жолтуу жумуштарды аткарып жүрөсүңөр. Азыр Садыр Нургожоевичти өзүнүн жайына койгулачы. Ал эч кандай сырттан кеңеш суроо, кеңешке деле зарыл болбой турат. Просто баягы люстрация маселеси мен дагы абдан колдойм. Вот ошону люстрацияга түшүп калуунун аракетинде бололучу биз мына карып калган саясатчылар. Кимибиз кандай экендигибизди эл деле билип калды. Ошон үчүн баягындай бир кескин түрдө баягындай бир көз караштар болуп аткандыгы келип-келип эле Садыр Нургожоевичтин аброюна шек келтирип атат. Садитесь, садитесь. Какой сегодня стильный костюм, Виктор Сергеевич, наверное, дорогой. 5 октябрдагы болуп өткөн тополонго Жапаров сыяктуу жагалданмалардын түздөн-түз тиешеси бар. Ага карата 268 миллион сом боюнча козголгон кылмыш иши ушул кезге чейин жабыла элек. 3 жылдан бери тергөө иштин материалдарын жашырып жаап аягына чыгарбай келет. Ушундай адамдар токтотуш керек да, Акылбек Жапаров, сиз деген биринчи мамлекетке 300 миллион сомду төлөп бергиле? Бул бир эле факты боюнча. Мына 3 жылдан бери ал иш дагы эле ГКМБ айтпай жатат. Эмне болуп жатканы? Силер курчокто отурганыңызды элдин баары жакшынакай билет. Ошон үчүн саясатка аралашпай, Кыргызстандын келечеги үчүн кетиңиздер.
Уят кылбай Кыргызстандын барын дүйнө жүзүнө. Это отлично. Это отлично, просто фантастика. Я считаю, что все достойны, абсолютно все. Өткөн айда эл коронавирустан коркуп көчөгө чыкпай үйдө карантинде жаткан кезде Абылгазиев кызматтан кетет деген чийки кеп тараганда Жапаров ошол учурдан пайдаланып дароо өзүн пиар кылып журналисттерге мен Кыргызстандын экономикасын 7-8 айда бутка тургузам. Мен премьер-министр болууга 56 жылдан бери даярданып келатам деп балп этип эргип жаткан элдин ээсин оодарганы бар. Да, конечно, конечно. Друзья, вы заметили, какой щедрой души наш Виктор Сергеевич? Бакиевтин учурунда экинин бири болуп бийликтин эрке талтаңы болуп каржы экономика министрлигин каалашынча башкарды. Андан соң биринчи вице-премьер болду. Бийликте турган кезде мистер 10% деген ардактуу атка кондо. 2009 жылы каржы министри болуп турганда ысык атадагы өзүнүн жеке менчик болгон машина сыноочу станцияга 200 миллион сом сууда алып, ал акча кайра казынага кайтарылбай калганы боюнча Жапаров баштаган бир катар кишилерге кылмыш иши козголгон болчу. Башкы прокурор Жапаровтор 2017 жылдын 1 мартына чейин эле каржы министрлигине 238 миллион сом кайтарууга милдеттүү экенин жар салган. Биринчи орунга азыр кайсы маселе чыкты? Конституциялык реформа маселеси чыкты да. А конституциялык реформада жүргүзүүдө ошо эле эски көз караштагы, аны мен байын, андай мындайын деген кишилердин кандай кеңеш күтүүгө болот? Алар муттусуп, жалпы маанайды чөгөрөт, өлтүрөт. Ошондуктан бул нерсеге менимче көңүл бурбай эле ошо кеңеши жок эле иштесе менимче туура болот. Сооронбай Шарипович татыктуу кандидат. Кыргыз саясатында Жапаров сыяктуу кошоматчы, ал тургай кылмышка шектүүлөр чекеден чыгат. Маселен, убагында Жогорку Кеңештин тартип, мыйзамдуулук жана коррупцияга каршы күрөшүү комитетинин мүчөсү болгон Төрөбай Зулпукаров 1997 жылдын 1 ноябрында Бишкек шаардык прокуратурасы 108 беренинин 3 бөлүгүнүн негизинде кыздын денесинде жараттарды келтирип, топтошуп зордуктоо, ошондой эле 199 беренесинин 2 бөлүгү боюнча мамлекеттик кызмат адамына кол көтөрүү жана 215 беренесинин 2 бөлүгү бейбаштык боюнча кылмыш иши козголгону айтылат. Тилекке каршы ошол учурдагы бийлик айтылган, жазылган сын макалаларды капарына алмак түгүл Төрөбай мырзаны КСДП партиясынын тизмесиндеги 20 адамдын ичине киргизип, ого бетер канатына калкалап койгон айтылат. Как вас? Как вам удобно? 2015 жылыдагы жүздөп эшек баккандар Нокат районунан табылган. Көкчардагы эшек чарбасына Жогорку Кеңештин депутаты Төрөбай Зулпукаровтун байланыштыгы бардыгы тууралуу маалымат тараган. Жумалиев өткөрүп берсин, Сарпашев өткөрүп берсин, тиги өткөрүп берсе Кытайдын карызынан оңой эле кутулуп коебуз достор. Это чепуха. 2016 жылы мамлекеттик каттоо кызматты паспорттун жаңы үлгүсүн иштеп чыгып, улуту деген графаны алып салышкан. Бул коомчулукта нааразычылыктарды жараткан. Мамлекеттик каттоонун ошол учурдагы жетекчиси Тайырбек Сарпашев паспорт чуусу боюнча коррупциялык иштердин былыктары дагы деле бүтпөй келет. Анын мындай кадамы коомчулукта улутка чыккынчылык кылган катары бааланып келет. Ал эми Садыр Жапаров жалпы жарандык паспортко улут графасы кайтарылганын журналисттерге маалымат берип жатып билдирген. Два слова. Спасибо. 2013 жылы өкмөт башчынын биринчи орун басары Тайырбек Сарпашевка таандык делген градиент фирмасына каржылык мыйзам бузуучулук беренелери боюнча прокуратура тарабынан иш козголгон, бирок бул иш тергөө убагында эле белгисиз жагдайлар менен жоголуп кеткендиги тууралуу кабар тараган. Андан кийин парламентте Тайырбек Сарпашевтин ишмердиги боюнча депутаттык комиссиянын корутундусу да башкы прокуратурага жолдонгон, бирок кылмыш иши ачылган эмес. Негизи мындай саясатчылар кеч болсо да катуу жазага тартыла тургандардын сап башында турушу зарыл экени айтылып келет. Акыркы толкундоолордо Сарпашев митингчилердин колуна түшүп токмоктолгон. Андан бери Сарпашевтин кайда экени дайыны да билине элек. Жигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-канал, Бишкек.